Бардам Мурат, сіздерді Қырғыз Республикасының делегациясының атынан ұйық Рамазан айын башталышыменен құттықтайын. Ошондой эле жыйын өткөрүү демилгесин көтөргөндүгү жана меймандостук менен жылуу кабыл алгандыгы үчүн Түркия Республикасынын президенти улуу урматтуу Реджеп Тайип Эрдоган мырзага ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле бүгүнкү жыйынга даярдык иштерин аткаргандыгы үчүн Ислам кызматташтык уюмунун башкы катчысы урматтуу Юсуф Аль Усеймин мырзага дагы ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу делегациянын башчылары, алдын ала 2018 жылдын 19 майындагы кагылышуулардын натыйжасында болгон көп сандаган курмандыктарга байланыштуу Палестина элине терең көңүл айтам. Бүгүнкү биздин жолугушуубуз бардык эл аралык жамаат, анын ичинде мусулман дүйнөсү үчүн жөнөкөй эмес мезгилде өтүп жатат. Ушул шарттарда биздин уюмубуздун саммитинин шашылыш жыйынын өткөрүү логикалуу жана өз учурунда болуп жатат. Бириккен улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын 2017 жылдын 21 декабрындагы резолюциясын Бириккен улуттар уюмунун мүчө өлкөлөрү көпчүлүк добуш менен кабыл алгандыгына карабастан Америка Кошмо Штатынын элчилигинин Аль-Кудс шаарына которулушу Палестина Израиль жаңжалын тынчтык менен жөнгө салуу боюнча эл аралык коомчулуктун күч аракетин жокко салды жана кырдаалды татаалдаштырды. Кыргыз Республикасы абалдын кескин курчуп жана Газа секторундагы протесттердин натыйжасында көп сандаган жөнөкөй жарандардын өлтүрүлгөнү жана жарадар болушканына байланыштуу өтө тынчсызданып жаткандыгын билдирет. Биз бул окуяларга катышы бар бардык тараптарды жарандардын, өзгөчө балдардын коопсуздугун камсыз кылуу үчүн адам курмандыктарын болтурбоо максатында өтө сабырдуу болууга чакырабыз. Палестина Израиль жаңжалы эл аралык мыйзамдардын чегинде чечилерине биз терең ишенебиз. Мында Бириккен Улуттар Уюмунун өзүнүн таасирдүү жана чечүүчү ролун ойногого тийиш. Кыргызстан Ислам Шериктештик Уюмуна мүчө мамлекеттердин башчыларынын тынчтыкты жана эл аралык коопсуздукту биргелешип чыңдоого үндөгөн чакырыктарын толугу менен колдойт. Урматтуу төрага, Кыргыз Республикасы Палестинанын эли өзүнүн зомбулуктан жана согуштан алыс татыктуу жашоого болгон укугун жакын арада ишке ашырат жана Бириккен Улуттар Уюмунун толук укуктуу мүчөсү болуучу эгемендүү мамлекетти курат деп экен ишенебиз. Сөзүмдүн аягында ушул маанилүү иш чараны уюштургандыгы үчүн Туркиянын жетекчилигине дагы бир жолу ыраазычылык билдирип, ушул жолугушуу Аль-Кудс шаарынын айланасындагы кырдаалды жөнгө салууда, ошондой эле Ислам кызматташтык уюмунун алкагында биздин кызматташтыкты чыңдоодо алдыга карай дагы бир кадам болуп калат деп ишенебиз.